Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу күлкү сүйүүчүлөрү! Бүгүн кыргыз сатирасына, кыргыз куудуларына салым кошолу деп, Кыргыз улуттук атындагы, Токтогул Сатылган атындагы улуттук филармонияга бүгүн концертке келип отурасыздар. Кыргыз куудулу Союзбек Сейитказиевдин концертине дагы бир жолу кош келипсиздер! Мына бир айылдын балдары концерт коюп атат. Баардыгы өзү айткандай бир айылдын балдары экен. Толук деген айылга илгери артисттер гастролдоп барып, анан концерт бүткөнчө кар жаап, жол жабылып калып, ошол жерде 1-2-3 күн калып кетишкен артисттер. Күчтүү артисттер барып калып кетишкен, жөн артисттер. Таласка да барган экен. Мындай популярдык өчүп, киши келбей калганда Таласка барган экен, ошолордон биз келип калып атабыз мынакей. Баягы Рахман Разыков деген устатым мынтет: «Канча шакирт күттүм, бирок, Нуркат, сендей шакирт күтө албадым, сен ичиңде кириң жок баласың, каяка жумушасаң, тим эле жөнөйсүң», — дейт. «Агай, — дедим, — мен ичимде кир эле эмес, менин ичимде май да жок». Ишагарам бар экени күмөн. Бирок бир айылдын балдары болсо да, мен жакшы жагын айтып коюшум керек: маданияттуу балдар. Сөгүнбөйт. Чын сөгүнбөйт, маданияттуу балдар. Бир театрдын эшигине эле тепкилеп кирбейт, мен ушул жерге директор болом дебейт. Маданияттуу балдар. Бүгүн ошо концертте маданияттуу болуп атат. Биз, кыргыздар, пикетке чыкканда гана маданияттуу болбой жатабыз да. Биз митинг уюштурганда маданияттуу болгонду үйрөнүшүбүз керек. Мына бүт өлкөдө митинг болду. Европада болду, Азияда болду, Латын Америкада болду. Баардыгы пикетке чыкты. Бирок баардыгы маданияттуу чыгат экен. Мына митингдер маданияттуу экен. Аккуратно чыгып, буттарды коюп алып, президент кетсин, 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 позор, позор. Маданияттуу. Биз ушуну үйрөнүшүбүз керек. Биз андай эмес. Бизде сразу эле: «Эй, кете! Эй! Кет! Өтөй! Кетей! Эй! Абы, атып атат, эй! Кет!» Биз деле маданияттуу чыгышыбыз керек. Кет, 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 эй! Кет, кет. Биз андай эмес экенбиз. Биз мындай круп, мындай грубый мамиле кылып жүрөт экенбиз. Маданият жакшы экен. Бир азыр мына кол чабуунун баркы кетип калды. Кимге кол чабышты билбейсиздер. Артисттерге да кол чаап келип, сиздер артистти популярный кылган эл сиздерсиздер. Депутат кылып кол чаап келип шайлаган сиздерсиздер. Президент кылып кол чаап келип шайлаган сиздерсиздер. Ушу кол чабуу менен, ушу кол чабуунан баркы кетип каласың азыр. Бир аксакал айылдан тойго келип, байбичеси менен тойго келип эле, эми тамак жейин десе эле, тамада тойду баштап калыптыр. Кол чаап койгула, кол чаап койгула, кол чаап. Кол чаап эле, эми тамак жейин десе, эки жаш келет, жар-жарчыга кол чаап койгула, кол чаап. Жөн чаппай, туруп алып чапкыла. Туруп алып кол чаап. Эки жаш кирип келет, ЗАГС берет, ага туура кол чаап. Эми чын ЗАГС. Жай келе жатат. Эс алуу, жаңы жаркын окуялар. Балким, смартфондо жаңыртууга кез келдиби? Же жөн гана жаңы нерсени каалайсыңбы? Муну уюштуруу оңой. Каалаган Tecno же Infinix смартфонун сатып аласың же 600 сомдон башталган бөлүп төлөөнү таризде да 1000 сом кэшбэкке ээ бол. Кандай гана пайдалуу. Сени Остордун бардык дүкөндөрүндө күтөбүз. Сага смартфон керекпи? Анда сага Остор керек. Болсо мейли, жөн эле кагаз. Ага да кол чабасың. Ана минтип болсоң, эркек төрөсүн дегенде кол чаап кой дедим. Мейли, эркек төрөп берсин. Кыз төрөсүн дегенде кол чаап кой, мейли, кол чаап кой. Эми тамак жейин десең эле, эки жаштын жеңилиби вайс деп калат, ага кол чаап кой, ага кол чаап кой. Торт кесилет, ага кол чаап. Ошентип отурбай, айылдан келген аксакал шаарга тойго. Тамак жебей, ачка, колдору ооруп, Той бүткөндөн пакетти алып алып, кемпирдин эшигин алып жөнөттү. Бас, кемпир, кеттик үйгө деп. Үйүнө барып, пакетти жайып, кел, шашпай жейбиз, шашпай жейбиз. Абушка жаңы эле тамак жедик эле го, аз кол чаап кой деген эч ким жок, өзүбүз деп, шашпай албайм, чыга окрошка, телевизор сайып койбоймунчу, телевизор сайсы эле. Телевизордо концерт болуп атып, бир алып барып, кол чаап, өчүр, өчүр, өчүр. Чоң рахмат. Бүгүн концертке аял заты көбүрөөк келип калыптыр. Аял заты жөнүндө сүйлөп өтөйүн. Биз, эркектер, жашоодо философия катары ойлонуп көрсөк болот экен. Биз негизи эле эркектин жашообу аял затына гана ыйлайт экенбиз. Төрөлгөндө апа, апаңан калбайсың, атаң нечү, ак сүтүң эме деп чоңоюп алып, башка кызды сүйүп калып, анын аркасынан ыйлайт экенбиз. Айгүл, Айгүл, ак сүтүң эмем, ак сүтүң, ак сүтүң эмем, Айгүл. Негизи эле биз аял затына ыйлайт экенбиз. Эркек кандай эркек болбосун, аял заттын койнунан чоңой өсөт экенбиз. Аял заттын койнунан чоңой өсүп, башка аялдын колуна барат экенбиз. Башка аялдын колуна барып, ошол жерде жок болуп баштайт экенбиз. Мына 70 жашың, 70 жашың, аялыңды ертіп алғансың. Тоқта, ей, тоқта дейм, тоқта. Ошол жерде аял зат ойлонот экен. Эгер сен жакшы аял болсо, курортко алып барат экен. Курорттон кийин 70 жашың. Аял заты 50дөн кийин эле ойлонот экен, эмне кылсам муну деп. Сен генералсыңбы, эл артистсиңби, маназор деңгейсиңби, бардыгы аялдын колунда экен. Аял кааласа, сени ажыга жөнөтүп, акса кылып, атаңар бата берет. Атаңарсыз унчукпагыла деп, кадыр бактуу кылып төргө отургузуп кое берет экен. Кааласа, аял сени инсульт кылып коет экен. Ошентип жүрүп, дүйнөдөн кош айтышып кетип калат экенсиң. Болсунбек Исакиев деген кудул айтат: неге эненин таман алды бейиш деп атат? Неге атанын таман алды бейиш эмес? Аял затынын таман алды бейиш. Себеби аял заты жакшы жерде жүрөт экен. Роддом жакшы жер, жарык дүйнөгө келген адам баласы. Кухня жакшы жер, спальня жакшы жер. Эркектин таманы каякта гана жүрбөйт. Кантип ошол таманда бейиш болсун? Эркектин таманынан жайдын күнү 20 метрден тозок чыптанат. Ошон үчүн эненин таманы алды бейиш деп аял затына берген экен. Жашасын кыргыз аялдар! Рахмат. Рахмат. Катуу кол чабасыздар, ишенип албайын анан. Эми сиздердин юморуңуздарды башка жака бурайын дагы, биздин Кыргыздын улуу оюндарын өткүм келип турат. Биз, кыргыздар, ар бир улуттук оюнду чыгарганда дагы биздин ата бабалар философия менен чыгарыптыр. Мына, канталамай деген оюн бар, билесиздерби? Ата бабалар ойногон канталамай. Илгери эле канталашып келген экенбиз биз. Чүкөлөрдү өкчөп жүрөт, 36 чүкө ак болот, бир чүкө кызыл болот. Хан калса, баары талашат. Канталамай. Эгер хан чик туруп калса, ага шанс берип, үч жолу өкчөдү. Үч жолу өкчүп атканда дагы таа туруп калса, дагы талашат. Биз, ата бабаларыбыз оюн менен эле хандарга жакын мамилени кылып коюптур. Илгери эле кыргыз хан талашкан экенбиз. Мына, кыз куумай деген оюн бар. Муну оюн деп түшүнөбүз, бирок биздин ата бабалардын акылмандыгы. Кокус жоо келип калса, биздин кыздар душмандын колуна түшүп калбасын деп, душмандан качырыш үчүн кыз куумай деген оюнду ойлоп тапкан. Качан чабат атты, бетин өптүрбөш. Жигит жетип калса, бетин өптүрбөйт. Бетин өптүрбөш үчүн качып бараткан кыз жоого денесин карматабы? Бет үчүн ушунча атты шиширип баратат. Бет үчүн, бир бет го. Бир бет үчүн өлүп калсам, эмне болот? Бетин аяп, кандай качып атат жоодон? Карачы, кандай түшүндүргөн. А бетин өптүрбөй, жананча ат чапкан кыз жоо келип калса, ал мойнун карматпайт. Карачы, кандай философия. И кайра баланы кубасың деген, жетсең, камчы менен сабайсың деген ата бабалар. Кокус биздин эркектер мас болуп калса, кылычты колго алат дагы, жана жоону кууп жетип чабат. Мына, кыргыздын кандай философиялык нерсеси. Азыр кыз куумай көп болбой калды. Азыр кыздар фит минип алып, ГАИдан качат. Бирок ГАИ жетип калса, эмне кылат, билбейм. Ар бир улуттук оюн жарала берсин. Улуттук филармонияда кыргыз кутулдардын концертинин күлкүсү жаңыра берсин. Бар, барыңыздар.